Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер, менин каналым катталуучулары. Бүгүнкү сабагыбыз таблицаларды кантип боёйбуз? Excel электрондук таблицасында. Биз көбүнчө дежурстун графигин түзгөндө окуучуларды 2ден 2ден дежур кылышыбыз мүмкүн. Ал 2 уячаны көгөртүп белгилейбиз. Ал көгөртүп белгилегенде үстү жака чыксаңыздар, бул жерде Свет заливки деген бар. Бул жерден карап туруп каалаган түстү алабыз. Мынакей мындай кылып эми мына кийинки түстү белгилейбиз. Андан кийин кызыл. Эми ал жерден карап туруп дагы эки бизге керектүү уячаны белгилеп алабыз. Андан кийин сары, дагы өзгө керектүү уячаны белгилейбиз дагы. Ал жерден жашыл, дагы кийинки уячаны белгилеп туруп, дагы бул жерден сары кылып туруп белгилеп кетсеңер болот балдар. Эми ал жерден карап туруп дагы каалаганына 3 ячейка да болушу мүмкүн. Кааласаңыздар мындай 4, кааласаңыздар 0 жакка кетирсеңиз болот. Сизге керек диапазондун баарын алып туруп боеп койсоңуздар болот. 0 жерде карап туруп эми мына жашыл түстө. Эми бул жерди мен мондойунан алайын, горизонталь формада алайын. Бул жактан эми мына көк түстө. Ушундай кылып туруп биз ячейкаларды, уячаларды боеп алсак болот экен. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.